Мен Казакстан Республикасынын азаматчасы Венера Жанбаева. Жасарал Куанышалин агабыз бастаган азаматтык коом белсенделери менен бирге Казакстан Республикасы Конституциясынын 23-бабында бекитилген укукту пайдалана отурып, Алга Казакстан атты саясий оппозициялык партиясын уюмдаштырууга жана мемлекеттик тиркөөгө кол жеткизүүгө ниеттүү экенимди мәлимдеймин. Елимиздин тагдырына бейжай карамайтын барша отандаштарыбызды бизди колдоп Алга Казакстан партиясын уюмдаштырууга атсалышууга чакырамын. Hazırgı vakıtta partiyanı uyumdastıru niyeti turalı xabarlama beri üşin kem degende 2000 adamdan turatın bastamaşı top kurudu josparlap otırmız. Osı bastamağa kosuluğa dayın her azamattı Alğa Kazakstan partiyasın kuru jönündegi bastamaşı toptın tizimine kosuluğumuz üşin bizge özlerinizin jeke derekterinizde ısınudu sırayımın. Ol üşin Telegram messengerinde Alğa Kazakstan partiyasın botına Алга КЗ бот бизге жазылуу кажет. Тиркелүү үчүн бизге келеси деректер кажет. Биринчи теги аты, акесинин аты. Экинчи туган күнү, айы, жылы. Үчүнчү жеке сәйкестендирүү номери, ЖСН. Төртүнчү жеке күбөлүктүн номери, берилген күнү, жылы кай орган бергени. Туракта мекен жайы, 6-нчы байланыш номери. Маңыздысы аранда тушулка жол бермес үчүн Жеке деректермен бирге кыскача бейне жазба түшүрүп жолдоо кажет. Жолдоодо аты жөнүңүздү, акеңиздин атын нактап атап, Алга Казакстан партиясын курууга катышуу тууралуу өз эркиңиз менен чечим кабылдаганыңызды мәлимдөөңүз кажет. Жеке куалиптин эки жагында түшүрүңүз керек. Бейне жазба 30 секундтан аспауы тийиш.